Машалла, туугандар, ассалому алейкум. Бүгүн 21-февраль, туугандар, 2025-жыл. Биз Ош областы, Өзгөн району, Кызыл Октябрь айыл өкмөтүндө, Кызыл Сеңир айылындабыз. Кызыл Сеңирде мына ушул өспүрүмдүн мыктысы, өспүрүмдүн жакшысы чыгат, туугандар. Ар бир көрүп жаткан агалар, бир туугандар, лайктан басып турабыз. Мына ушундай жакшы өспүрүмдүн маалыматын ээсинен бир катар алабыз. Ар бир көрүп жаткан агалар, колдоо иретинде бирден лайктан басып туруңуздар. Мына ушундай омуроолору бүт формасы жайында болгон мына ушул өспүрүм сатууга коюлуп жатат, туугандар. Четинен маалыматын алалы. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ака, бул тай боюнча маалымат берели. Тайдын жашы канча болду? Кунан болот жазга. Жазга кунан болот. Машалла. Бою канча чыгат, ака? Бою 1,50дөн жогору чыгат. 1,50 өлчөп алсын. 1,50 өлчөп алат. 1,50дөн жогору чыгат өзү. Жогору чыгат. Мына чоңдугу чоң, бирокчу мына бийиктиги бийик, машалла. Породачы, ака? Порода базардан алынган. Убагында базардан алынган. Алынган. Убагында базардан алынган дейт. Кыргыз жылкы эле болсо керек. Өзүнүн эле кыргыз жылкы болсо керек дейт, машалла. Кичинесинен алынган. Уже жетекке үйрөнүп калыптык эле, а? Жетекке үйрөндү. Минилдекпи? Минди, үйрөтүлдү. Кыйла үйрөтүлүп калды. Эгар токуп минип атат балдар. Эгар токуп дагы үйрөнүп калды дейт жаныбар. Мындай токтотуп тишин көрсөтөлүчү бир, а? Жазга кунан деп атат эми жаныбарды. Көрүңүздөр, кулак башы, келле башы, кулагы дагы мыкты. Секин ачып коелу тишин. Машалла, тишин даана көрүндү, көрүп атасыздар. Анан эми мындай көкүрөктөрүн, алдыңкы буттары чоң аттай эле экен жаныбардын. Караңыздар, кунан тик туяк экен арттаңкы туяктарына. Секин басып коелу. Мына чоңдугу чоң экен жаныбар. Буту кол тазабы, ака? Таза, таза. Жебичи? Жебичи жакшы, сырттан эле билинип турат. Сыртына чыгып турат дейт. Жебичи, ден соолугу баары таза дейт, машалла. Эрке. Жаныбарды тушуктарын дагы көрүңүздөр, келле башын өздөрү дагы келип көрүп, сүйлөшүп, баалашып алсаңыздар болот, туугандар. Мына тегеретти дагы көрсөтөйүн, машалла. Артыкы соорларын, бүт мүчө башы мындайынан тегерет көрсөтөйүн. Жаныбарды келип көрүп, сүйлөшүп, баалашып алсаңыздар болот. Ака, бул өспүрүмдүн баасын канчага коебуз? 140. 140 000 сом. Кем болот? Кем болот, сүйлөшүү жолу. Машалла. Мына мындай журкап, кичине мындай бассын, мындай көрөлүчү жеңил. Өздөрү кошо журкап койгула. Мына, машалла, мына. Келте карма, келте. Болду, болду, эми бер жака буруп кичине. Жаныбарды уже кыйла, машалла. Мына куйрукту жайып алып, өзүнкенен алып, жазга кунан деп атат эми. Өзүңүздөр дагы келип көрүп сүйлөшөсүздөр. Баасы дагы 140 000 сом, кеми бар, сүйлөшөбүз дейт. Келип көрүп, сүйлөшүп, баалашып, мына ушундай жакшы өспүрүм издеп жүргөндөр экрандагы WhatsApp связь номерге байланыша бересиздер. Каналга катталып, лайктан басып коюңуздар, туугандар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.